Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, Жантөрө 93 YouTube каналынын катталуучулары. Мына бүгүн Кочкор Ата Калилин айылынан Адилеттин үйүнө келдим. Азыр ушул аттын маалыматын беребиз, туугандар. Жакшы ат. Маалыматты Адилет жакшылап берет, жакшылап байкап турабыз анда. Адилет, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ке, досум. Келдик. Бул акыркы чыгарылышты чыгарганыбызга деле 1-2 жума болду окшойт, а? Ооба, 2 жума болуп калды. Бир ат менен бир өспүрүм чыгарганбыз. Эмне болду, соодалары болдубу? Ооба, ат дагы, кунан дагы сатылды. Экөө тең сатылды. Ооба. Бул ат кандай ат, маалыматы кандай болот? Бул таза кыргыз жылкы. Өзү эң таги Жалал Абадтын аты. Анан былтыр бизге келген, мына Бүргөндүгү. Анан Бүргөндө бир жакшы жакын акелерим бар эле, ошолордон алдым. Улагы кандай? Улагы зор. Ишеничтүү бул жагы? Өзүнүн баласы бар, балбан баласы. Ошо чаап, стройка кылам деп калды эле. Анан атын мен алдым да, насип кылган экен. Кыскасы, өзүнүн чаап жүргөн атын сатты. Мага. Ишеничтүү. А. Буга чейин көрүп жүргөнсүң? Ооба, көрүп жүргөм атты. Билет экенсиң. Демек, аттын жашы канчада азыр, Адилет? Жашы 7 асый, мына көпкө уже жаз келди го. 7 асый болду. 7 асый, туугандар. Үйүрүчү? Үйүрү дагы бар. Анык? Ооба. Жүргөн. Балдары уже чоңоюп калыптыр. Жалал Абад балдар айтты, балдар чоңоюп калды дейт. Жалал Абадта коюлуп жүргөн ат экен. Мына, туугандар, кабагы, башы какбаш экен. Какпаш. Көшү жок экен. Мойну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Арт жагы, Жантөрө, могу бутту кыйдырып алыптыр. Ылайбы же? Жок, кыйдырып алган. Жиптики деген. Ооба, bunдан бирок аксап, ишик бишик в общем жок. Бастырчы, досум, көрсөтөлү. Жылоолорун көрсөт, поворотторун көрсөт. Мына булагы, үйүрү, бул жагы кызалат болбойсуңар. 7 асый токтолуп, жанагы бар жогун билип, түшүнүп калган ат. Өтө жоош, кароо коямчы. Кароого жоош дейт. Мощный экен мына өзү. Аял киши, бала чака полный карап мине берет. Ана, Адилет, жебитиши кандай экен? Жебитиши зор. Бизге келгенде ушу кичине макат жеп турган экен. Биз азыр 4 кило берип атабыз. 4 килону уруп атабы? Эле бир жеп койду. Мына эртең суббота бизде улак бар бул жерде, Кочкор Атада. Ооба, калгандар ошол жерге деле чаап көрө берет. Ат арык, бирок, Жантөрө, аттын жарым эти бар да. Ооба, эми арык атты чапсаң боло берет да, семиз ат болбойт. Анан мына Кочкор Атада болуп аткан улак, туугандар, эң зор улактардын бири да. Гала кайнап атат бул жерде. Келип чаап көрсөңөр, анан дагы өзүңөр баа бересиңер атка. Азыр кандай цена коюлат буга? Эми ошо алганым эле, кичине кошуп айтам. 230 000. 230 000 сом бул. Болот. Айтылыш баасы, туугандар, кемин сүйлөшөсүңөр. Бою канча чыгат аттын? 56, 57 бар. 56, 57, бирок 60 чыкпайт. Мына субагай ат. Адилет, телефон номерди айт. 550 дагы 50 20 39. Ушул номерлерге тезинен байланышкыла. Атты азыр чалып, кичине сооданы кылып койсоңор, 2 күндөн кийин келип улакта текшерип алып кете бересиңер. Буюрса, Адилет жакшы аттарды чыгарып жүрөт, өзүнүн көрүп жүргөн, билип жүргөн аттарын чыгарат. Биз коштошобуз. Бул жер Кочкор Ата Калилин айылы. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху. Мына кунан, туугандар. Бактылы эке маалыматты берет. Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыздын катталуучулары. Биз маалыматты баштадык. Бактылы эке. О, келген туруп. Келдик. Маалыматы кандай болот? Бул кандай жылкы негизи эле? Бунун жашы кунан. Теги атасы дончак. Дончак. Энеси англичан. Аргын экен, туугандар. Ооба. Дончак менен англичан, чистокровь экен. Бизге Оштон келген. Оштон келген. Бул качан келди эле? Бул кайсыл убакта келген? 4-5 ай болуп калды. 4-5 ай. Бул мингиби, үйрөтүлгөнбү Жок, же? Жок. Азбы? Азо, жүрөш керек. Мына боюн көрүп турасыңар. Бою канча, 1,60 өйдөбү? Бою 1,60тан бийик, а. Ден соолугу, жеп ичиши? Жебиш көрүнүп турат го. Семиз экен. Ооба. Семиз ат ойнойт, туугандар. Мына үстү, кыскасы, кабырга жанагылар билинбейт экен да. Кароо сонун болуптур. Мына буттарын көрүп атасыңар. Бар жогу. Күлүк нерсе экен. Формасы жакшы. Түсү кандай болуп калат? Шоколад, күрөң. Да, күрөң. Шоколад. Кличкасы да Шоколад. А, кличкасы да Шоколад. Ооба. Мына эми алган адамдар өздөрү минип үйрөтөт экен да, тарбияны берет экен, а? Кимге насип кылса, ошо өзү нөлдөн баштап үйрөтөт. Мына эч бир жеринде дефект жок, а? Буту, колу баары таза. Мындай жетелеп коюңчу, ошол жака бир барып келиңизчи. Чө, чынында мындай сындуу жылкы экен, туугандар. Мингенде дагы күлүк болсо керек формасынан. Моюну ана. Ооба. Ооба. Зеригиптир, а? Ажыда. Бактылы ака, бул кайсыл номерди коебуз? Номер 0777 00 07 85. WhatsApp связь бар ушунда. Баасы канча болот? Баасы 400 000 сом. 400 000 айтылыш баасы. Ооба. Кем болот? Болот. Кем Бар болот. да. Мына эгер кимге жагып калган болсо, туугандар, Ноокенге келе бересиңер. Райцентр. Райцентр дейт. Келип көрүп, кенен сооданы кылып, буюрса алып кетесиңер. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Жаныбар. Бүгүн Атабековдо Азиз ажынын улагы болуп өттү. Өтө чоң болду, сонун болду, ширин болду. Улактан кийин ушул ат сатылат экен. Азыр маалыматты берет. Улакка чабылдыбы? Бүгүн жок. Улакка. Бүгүн чабылбадыбы? Чаппадык. Маалыматты берели анда. Так, Жантөрө, мынандай, бул аттын жашы азыр жазга алтысы болот. Жазга 6. Ошондо 9 жаш болот. 9 жаш, бою 1,70. Уровень 1,70. Таза дең, а? Таза 1,70. Улагы өтө күчтүү. Бул атты өзү мен аркасынан кууп жүрүп, улагына кызыгып алдым. Улагына кызыгып алгансыз. Улагын көрүп жүргөнсүз. Ооба. Кызыккандарга улактарын неме кылып коем. Таштап көрөм. Атты чабып алам дегендер болсо, чабып алат. Чабып көрүп ала берет, а? Көрүп ала берет, ооба. Бир немеси бар. Атты ошо мен алгандан кийин путуну такалап, мына ташта чабып койдук эле, ошондон кийин арканкы путу шишип калып, шишиги кайта элек. Кайсы, мына сорусубу? Ооба, бир сорусу ошо арканкы путу. Бул канча күн болду? Бир айдай болуп калды. Бир ай. Ооба. Бир айдай болуп калды. Мындай лечить этип көрдүңүзбү же? А, мен бир ветаптекага барсам, бир укол берди. Мына шишигин кайтарат, путун неме кылат депчи. Ошону алып келип 5 күн сайдым. Бирок ат путун аябайт. Лечение кылып койдуңуз, а? Путуну аябайт, бирок шишиги кайта элек. Мына жанынан тартайынчы, туугандар. Бою 1,70, таза. Улагы күчтүү дейт. Мына артынан жүрүп алганмын дейт. Үйүрү бар бака? Үйүрү 3 жыл үйүрдө жүргөн экен. Быйыл 3 жыл. Кулказыкта турган экен. Ат өтө табында, бирок өтө катуу барат. Топко барышын зор деп атат. Туугандар, чабып көрүп алып кете бересиңер. Ат жаңы дыйканда болот, а? Ооба, жаңы дыйканда болот. Муногу соорусунда ишик бар экен азыр. Бирок лечить этип, жанагы уколун сайып коюптур. Жеп ичиши жакшыбы, ака? Жеп ичиши өтө күчтүү, жакшы. Колгоч? Колго жоош. Колго жоош, а? Колго жоош. Мына ушу жаш балдар карай берет, ушу балам карап, ушу балам минип жанагы. Телефон номерди айтыңызчы, ака. 0770 62 36 33. Мына, туугандар, ат ээсинин байланыш номерлери. Кабагы, мойну узун экен, көкүрөгү, буттары, арт жагы тебеленген, ишик жери жок. Болгону аюу мына ушу соруда ишик бар экен азыр. Өзү негизи сорулары бөлүнүп турат экен аттын. Өзү, ооба, бөлүнүп турат. Бул жагы үстүнөн бир аз ишип калды да, ошо бутун аяганын эсебиненчи. Ат жаныбар таза сууган экен өзү, а? Бул таза сууп, тынбай чабылган ат. Бир урак калтырбай чабылган ат өзү. Улагы өтө күчтүү эле да. Мына, туугандар, эми бул атты алыш үчүн сөзсүз улакка келгиле. Эртең да базар коргондо өтө чоң улак болот. Алып кел десе, алып барабызбы? Алып барам. Ошол жерде чабып көрүп, а? Алып барам. Баасын келишесиңер. Азыр айтылыш баасы канча болот? Жакын 380. 380 миң сом, туугандар. Эми биз тартып көргөзүп бердик. Кенен маалыматты экрандагы номерлерге чаласыңар, сурайсыңар, чабып көрүп ала бересиңер. Болгон болгондой маалыматын бердик, туугандар. Жалал Абадта жаңы дыйканда болот. Биз коштошобуз. Каналыбызга жазылып, лайк басканды унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракату. Нокен, Беш Жыгач айылы. Бул жак эл аман. Азыр ушул аттын маалыматын беребиз. Сатууга чыгып атат, туугандар. Эл аман, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Жантырка, кел. Келдик. Амансыңбы? Зор, ака, Аллага шүгүр, өзүңүз тынчсызбы, ака? Тынч, Кудайга шүгүр. Бир көз чекирби? Бир көз чекир, ака. Өзү кандай аттарга барат? Бул, ака, төгөө чаткалдын жылкысы, ака. Чаткал. Ооба. Тоонун аты экен да. Жинди тору деп коет экен, ошо аттарга ілешет деп келген бул, ака. Жинди тору. Тааныган билгендер жазып кеткилечи кошумчалап маалыматын. Арканкы эки туягы ак экен, чаткаяктары. Негизи формасы күчтүү экен аттын. Ичке тойтук буттары ям, ака. Алды жагы карагыла. Ичке тойтук мына. Ичке тойтук табылгыс, сыртка тойтук чабылгыс деп койчу эле. Мындай бастычы. Байкап турабыз, туугандар. Ат издегендер көргүлө мына. Жоон жолпу. Чатаяктары дагы өтө кенен экен. Эламан, маалыматына кайтсак, улагынан баштайлы, а? Улагы, ака, зор, Кудай кааласа. Улагы зор. Өткөндө ынтыма улакта эми салдым. Ат просто семиз үчүн туруп калды эле кичине, ака. Анан көп Таза сууган эмес. Жок, суу эле калды, ака. Туруп калыптыр да, просто суугураак жерде туруп, жүндөрү эми өсүп кеткен экен, ака. Бул качан келди сенин колуңа? Жакында эле келди, ака. Бир ай боло элек да. Бир ай боло элек. 15-20 күн болуп калды, ака. Негизи улагы жакшы деп келгенби? Улагы зор деп келген, ака, мага. Мына. Өзүбүз салып көргөнбүз, ака. Жакшы. Жашы канчада азыр? Жашы 3 асы, ака. Көпкө мына 4 асы, тазасы, ака. 7 жаш болот экен, а? Үйүрдө жүргөнбү? 3 жыл үйүрдө жүргөн, ака. Мына 3 3 жыл. Үйүрдө жүргөн өзү дагы. Саамат. Мындай атты негизи көп издеп жүрсө керек. Бою канча чыгат? Бою, ака, 55тен өйдө 60ка чейин чыгат. 58 чыкса керек, ака. Мына 58. 55, 55тин үстүнө. Ооба. Буюрса, келип тартып аласыңар. Атты жакындан да көрсөтөйүн буту колуна. Кабагы. Тумшугунда дагы агы бар экен. Пешенесинде. Көзү да кичинекей. Мойну, көкүрөк төшү кенендиги. Аттын формасы зор экен. Мында формасы. Путуям. Бакубат экен да ат. Казыктары өтө күчтүү экен. Калың жерде тура турган ат да. Кулундары эми өтө чырайлуу түшөт экен, ака. Кулундарын көрдүңбү? Кулундары өтө чырайлуу түшкөн экен, ака. Көрдүм кулундарын. 3 жыл үйүрдө жүргөн дейт. Сынак экен да. Ооба. Ат. Ака, сынак ат, ака. Ден соолугу баары жакшыбы? Жеп ичиши. Жеп ичиши өтө зор, ака, аттын. Колго кандай, жооштугу? Колго өтө жоош, ака, жаш бала карай берет. Мына. Тиштеп, тебип, ондой вообще адаты жок, ака. Түбүнө кирип кетсең эми эч нерсе кылбайт. Демек, атта айып жок. Айып жок, ака, кудай кааласа, атта. Мына. Ордунан бир мындай тегеретип койчу оңго солго. Секин, секин. Жаныбар. Болду, болду, болду. Мына ат бир аракетте эле кандай экенин көргөзөт бирок негизи. Анан Эламан, эң кызык жери да баасына такалат да, баасы кандай чыгат Баасы бунун? өтө арзан, ака. Өтө Айт. жөндүү чыгат, ака. Баасын 220 миң сом, ака. Чынында жөндүү. Чынында арзан. Алгиндай кылса, ака, айгыр коюп кулун алса делечи, ака. Күйбөйт деген, а? Ооба, күйбөйт да, ака. Ала күзгө алып барып улак чапса деле күйбөйт, ака, аттан. Мына, туугандар, азыр өзү негизи жанагы кыш, жаз, күз деп бөлүнбөй калды. Круглый год эле Год улак болуп атат да. Мына мен 2 жыл, 3 жылдан бери байкап калдым, жай кыш улак болуп атат. Мына эми кааласаңар, улакча ойнойсуңар, кааласаңар, үйүргө коесуңар. Ат сынак ат экен. Сынак ат, ака. Кыскача маалыматты бердик. Эламан, телефон номерди айт. 509 менен, ака, 00 87 81, ака. Ушул номерлерге байланышасыңар. Бул жер Нокен, Беш Чыгач айылы. Атты көрдүңөр. Мына турушу ушул. Эми тазалыгы көрүнүп турат аттын сыртында эле. Тону таза. Аракеттерин дагы көрдүңөр. Биз атка маалымат бердик. Бул жагын эми өзүңөр келишесиңер. Чалгыла, байланышкыла. Эламан жеңил эле берет. Чала берсин, ака, жеңил кылып беребиз, кудай кааласа, ака. Мына өзү дагы улактарга быйыл өтө катуу такай аралашып калды. Топтон чыккан жок. Эми бул деле көрүп, көздөп анан алган аты болсо керек. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Соодаңа береке болсун. Базар Коргон, Баймундуз айылы. Мына сур туугандар. Кече Колотто улак болду, ошол жерде чабылды дейт. Кыскасы, атка жооп экен улагы. Тайсалдабайт экен. Үйүрдө дагы жүрүптүр. Улагына үйүрдө жооп бересиң, буюрса. Келип текшерип ала берсин. Текшерип ала берсин дейт. Анда маалыматка кайтайлы. Бул качан келген сенин колуңа, кайсыл сур коёндорго барат? Билишиңче, эми өзүң тактап айтып өт. Анарбек Айыштан алып келген муну кунан кезиндечи. Алып келип. Анарбек Айыштан каерден болот? Ушул жерден болот, өзүбүздүн айылдан болот. Муну Ачыдакы досуна сатып, Ачыдакы досуна мен октябрларда алып келдим. Кышы менен өзүбүз улак чаптык. Жакшы. Үйүрү дагы бар, былтыр үйүрдө жүргөн. Мына. Ошо болот, текшерип ала берсин. Жашы 5 асы жазга. Жашы 5 асый. Канча бээде жүрдү? Былтыры 13. 13 бөдө. Жүрдү. Ордунда турбайт экен да бул, а? Ула ушундай өзү. Кандай эле. Оңго солго поворотторун көрсөтчү ордуна. Зор, ака. Улакка барганда улакты албайынча тура берет. Кыймылдабай. Только улак менен ал элек болот. Аттын башын кое берип коюп. Ошол жака бир бастырып келчи. Мындай айландыр узагыраакка. Жакшылап байкап тургула. Өзү жоон жолпу нерсе экен. 5 асый болуп калыптыр мына жазга. Жаз деле келип калды. 15 беде жүрдүбү? 15 бени токтотот кеңири. Кеңири деген. Иштеп, а бул болсо алып келип бере беребиз. Эми ал жагы уже сыноодон өткөн да ат. Буту колу тазабы? Колу таптаза. Бою канча чыгат? Бой 1,60тын тегереги. 1,60тын тегереги. Мына. Аттын кабагы, Казыктардан көрсөткөн. Мойну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Кече улактан кийин таза эле кашыладың беле? Ушундай кичине иштер менен болуп азыр. Кече улакта жүрдү. Кече улакта. Анан баасы канча деп чыгат, укам? Баасы, ака, жакыны эле 350 000. 350 000. Кем болот, а? Кичине кем болот. Телефон номерди айтып өт. 224 менен 13 93 46. Мына. WhatsApp связь бар. Ушул жерден, ол жерден жогоруга бир кой берип койчу, тездигин дагы көрөлү. Кыргыз жылкы. Сургоён. Мына оңго, солго бар жогу жакшы экен. Топтон ушундай чыгат. Ат жеткирбей чыгат экен топтон улак ыйлешкен. Эми келип көрөсүңөр, урматтуу көрүүчүлөр. Атты жакшылап текшерип, жанынан көрүп. Атыңы ким дедиң? Атым Майрамбек. Территорияда баары тааныйт бул аттычы. Мени тааныбаса эми атты тааныйт. Өрөөнгө таанымал болуп бүткөн. Ооба. Демек, туугандар, арзан баада чыкты ушул ат. Мына бул көшүн карагыла. Эми кечээки улакка жараган ат эми чоң жыйындарга жарайт дегени. Мына чарчабай турган, орто бойлуу, жанагындай чоң эмес, азыр Европа болуп кетти го. Анан биздин аттарды бою кичине деп калды. Өзү негизи ушундай орто бойлуу жоон жолпу аттар негизи өзүн көрсөтүп атат. Биз аяктайбыз. Соодаңа береке болсун. Ооба, ака. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Арзан ат, туугандар. Улам Кадыр акенин экинчи аты, азыр биринчи атын тарттык. Бул экинчи аты. Баасын уксаңар, эми арзан да. Маалыматты баштадык, а, Улам Кадыр аке. Бул кандай ат экен? Бул Жалал Абадтын аты. Маалыматы кандай деп келди сизге? Улагы, айгыры бар экен бул аттынчы. Улагы дагы, үйүрү дагы бар. Үйү дагы бар. Ооба, өтө сонун. Бул жазга 3 асый болот. Жашат экен да. Жашар. Мына чаап, ошо тоодун эле апарып алып чаап, жайын ойнойм аттым. Такасы барбы? Тайып кетти чё-то. Ана. Жылоосу жакшы экен. Жакшы аты. Багыш керек экен ат да. Керек аты. Тумшуктарын чозгондору жакшы экен. Жаныбар. Демек, улагы, үйүрү анык. Анык, а. А эмне үчүн арзан экен? Эми арзаныраак келип калды да бизгечи. Арзан келди дең. Ооба. Ал акча керек экен. Арзан сатты ошого. Эми арзан койгон алганды мындай жеңил эле коебуз да. Ооба. Баасын. Пайдасы чыкса болду. Пайдасы да болду. Азыр канча деп коесуз? 170 миң. 170 миң. Бою канча чыгат аттын? 1,55ке жакын. 1,55 чамалайт. Ошо чамалайт. Багыш керек буну, Багыш а? керек атты. Сын жакшы. Бери бастырылат эле. Бирок мындай өңү түсүнөн эч кандай бузулган эмес, айныган эмес, туугандар. Атчы. Таза бойдон. Бирок кичине эс алдырыш керек атты. Багыш керек. Жемдеш керек. Мына. Жакындан тартып коеюн буту колун. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары бишик байкалбай эле. Арт жагында тебеленген жери бар экен, а? Мына кызарып турат. Эми жанагындай эле оор эмес экен. Булак апардыңыз беле? Кече апарган. Кандай экен мындай аракети? Өтө сонун катуу. Жооп дегенчелик эле бар. Өтө немечи, куштугу. Алда артынтылат экен какканда. Алдыга ынтылат тең. Жакшы. Демек, багып койсо, кудай буйруса, жарайт, а? Ака, телефон номерди айтыңчы. 708 менен 31 90 89. Мына. Баасын айттык, кыскача маалыматын бердик, боюн айттык. Жебичи колго жоошпу? Жош, кара жош. Мына бергениңи жейт, а? А, бергени жейт. Мына, туугандар. Эми келип көрсөңөр атты. Минип көргүлө. Мунун карасаңар. Ынтылышын. Ошол бир ай багыш керек. Анан кийин улакта чабып көрө бересиң. Айра коюп деле быйыл күздө келип эртерээк кармап багып алган болсо, бир сезон алып берет эмне улактарчы бу. Жакшы. Жөн алат. Соодаңызды берсин, ака. Азыр ушулар жарап атат го көп эле жерде. Бүт Карабайыр жарап атат. Байкап атасыңбы? Ооба. Улар кандай араны, улар Карабайыр жарап атат. Анан кийин мына атты карагыла. Ушуну азыр тарттык да. Чынында формасы келген ат экен. 2 жыл мурун ушул жерден кеткен ат экен. Сорундардын далайын эле алган дейт. Кыскасы, кандай адамдарга сунуштайм дедиңиз атты? Мына жүрөгү таза болсо, ат кылып минем деген адам болсо, ушул аттан күйбөйт да. Мына улакчыга, а? Баасы өссө өсө түшпөйт бул аттын. Түшпөйт. Жаш адамга каршы. 2 жыл мурун 350 миңге кеткен дедиңизби? Ооба. Талаш менен кеткен дейсиз. Талаш менен кеткен. Азыр канчага койдуңуз? 300 миңге. 300 миң. Мына. Аттын кыскасы, атка жооп бересиз. Жооп берем атка. Өзү көргөнбүз бул жерде, анан кеткен ат. Мына, туугандар. Аттын формасы мингенде бөлөк экен да, бу турушу. Муну дагы эле бул жерде бизде жаш бала чапкан да, жаңы чабарман чапкан да. Ошондо тайгап чыккан. Эми палма адамга түшүп келсечи, туруп коет. Жакшы, соодаңызга берек болсун, ишиңизге ийгилик болсун. Аттарды алып сатып, элдердин ыраазычылыгын алып жүрө бериң. Ооба, эми ошентип атабыз колдон келишинче секин. Мына бул ишти дагы чыдаган адам кылат, ака, Ооба. Эми чыдаш керек эми ысык суугуначы. а? Ооба. Таза атын келип эле сакоо болуп калат, аксап калат, ар кандай нерсе болот да эми. Ооба, ал чыдаш керек. Чыдаш керек. Мына. Главный, кичине рисковать этиш керек да. Рисковать этиш керек да. Риск болсо, анан кийин калганы болот да, туурабы? Пешенеде. Ниети тура койсоң эле кете бересиң одачы. Мына. Баары эле, ака. Саткандар деле жеңил сатып, бирөөнүн немесин оорутпайчы көңүл. Мына быйыл канча ат саттыңыз деп суроо берсем, жооп бере албасаңыз керек, э? Жок. Мына келет, кетет, келет, кетет. Эми базарга да жакшы аттар келип калат эми. Ушул жерден аласың, үйгө жеткизиш кыйын, алып коет. Сатылып кетет. Алып коет ушул жерден. Мен ол Жалал Абадтан бир ат алдым эле. 240 миңге алдым эле. Ошол жерде 20 мың пайда берип алып койду эле ошонучу. 263 миңге. 500 миңге сатыптыр Алапкада. Ошо өзү келип айтты, ушуга урдум дейт. Саттым дейт. Береке ыраазычылыкта дейт го. Нааразы кылбасаң, берекесин бере берет Алла Таала. Мына сиз дагы 20 миң пайда көргөн экенсиз. Кээ бирөөлөр ошого базарда 20 миң пайда көрүп койсоң, мөө деп берет. Эми ал көңүлгө өзү сатпайм дедим эле, үйгө алып кетем десем, эй, синовай анткени койчу дедим мен. Ошо адам көңүлүн оорутуп алсам, может, үйгө барып атым ооруп калышы мүмкүн, кой дедим мен. Сатайын, базардан сатып эле. Жакшы, ал дагы береке табыптыр. Ооба. Ал дагы сизден ат алат дагы да. Ооба, көрсө рахмат айтат, алам калып балдар. Жакшы. Тынбай базарга келип турат аларчы. Мына, туугандар, ушундай маалымат. Бүгүн Улам Кадыр акеден эки ат, 170 миң сом. Бул 300 миң сом. Эки башка ат, экөөнүн тең улагы, үйүрү бар. Бул арзан келиптир, арзан сатам дейт. Жылоолордун баарын көрсөттүк. А бул кымбат кеткен, арзан чыгып атат азыр. Болгондой айттык, каналыбызга жазылгыла, лайктан баскыла. Биз ушинтип эл арасындагы аттарды тартып, чагылдырып жүрө беребиз. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату. Нокен, Кара Булак. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Биз кезектеги чыгарылышыбызды баштайбыз азыр. Мына жакшылап байкап туруңуздар. Улан акенин аты. Улан аке жанында турат, маалыматты беребиз. Ассалам алейкум, Улан аке. Келдик. Бул аттын маалыматын эми бир четтен өзүңүз түшүнүктүү кылып туруп бересиз. Биз тартып көргөзөбүз. Баштайлы анда. Бул ат былтыр келген. Азыр пышты. Жазга жаңасы болот. Мына августте тектетип туулган кулун. Апасы Абакан, атасы Данчак. Былтыр келген. Данчак менен Абакан. Аралаш. Аргын экен да. Аргын, а. 3 жаш болсо, 3 жаш. Бышты болуп калат. Бул кандай болуп атат бул тарбиясы? Азыр эч нерсе көрө элек болсо керек анда, 3 жаш Бир болсо. экилер мына жерде така улак аралатып койдук. Бир эки жолу ашырып, анан ошол бойдон мындай таксалып чабыла элек. Үйрөтүш керек. Муну жаз менен багып, анан чабабыз дедик, акча керек болуп калды, ошого сатыш керек болуп атат да. Мына. Бою канча чыгат, Улан ака? 1.60тан өйдө. Өлчөдүк бирок. 1.60тын өйдөсү, э? 1.60тан өйдө. Бери карап турчу ушундай. Кабагы. Мойну. Көкүрөгү. Буттары. Буту болу тазабы? Өткөндө мына жерин улакта, ушул жерин тебеледи. Анан муну жагын былтыр мал жүздөп барып, жүздөп кортерден түшүрүп атып уруп, неме болуп калып, кичине эмеси бар, бирок аксабайт. Мынау, а? Айттык буга, жакшы да. Мал издеп жүрүп, жүктөп барып, анан түшүрүп атканда. Вот айырып кетти. Оңго, солго поворотторун көрсөтчү. 3 жаш. Бери да кой берип кой, э? Ылдый каратып кое бер дейт. Чуркагандарын. Чуркаштары жакшы экен. Жеңил, жеңил. Мына. Данчак менен Абакан аргыны. Бул азыр бою 1.60тан жогору дедиңиз, э? Эми булар чоң болот да. 1.60тан жогору да, сатпадык бирок. Колго кандай мындай жооштуктар, ака? Өтө жоош. Жоош. Ким малигиндай жери жок. Баары жай, жакшы. 7-90 балам бар, ошо карайт. Жеп ичиши? Жеп ичиши зор. Өзү турат го эле эле. Айт эмеси жок. Туугандар. Муну эми таза. Дегендей. Жок эмес. Ушундай маалымат. Мынау экен Кара Булак. Анан, Улан ака, баасы канча болот бунун? Бунун баасы мындай. Сатсаң эле айналайын, 400 укам. 400 000 болсо. Кичине жолуна коюп берем, укам. Өзү жакшы пулга сурашкан күздөчү, эми мен сатпайм деп койдум эле, акча керек болуп калып. Телефон номериңизди айтып коюң. 559 менен. 45 44 10. Ушул номерлерге байланышып, бул өспүрүмдүн дагы да маалыматын ала бересиңер. Биз кыскача бердик. Буюрса, сатылат. Келип текшерип, минип көрүп, сооданы бышырып алып кете бересиңер. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракату. Туугандар, Нокен Кара Булак айылына келдим. Кара Булактын дагы сатыла турган аттары бар экен. Бир четтен тартып, YouTube каналыма жүктөймүн. Бул экинчи ат. Сиздин аты жөнүңүз ким болот? Мен Кубат. Кубат ака. Жапырайыл аксакалдын аты. Мына. Азыр маалымат беребиз. Бул, Кубат ака, кандай ат бул? Биринчи эле ушу породасынан баштайлычы, а? Породасы энеси Россия. Энеси Россия. Атасы Жалал Абадтан Таран деген ат болгон экен. Ошонун Алып келишкен булар. Ошонун балдарынан алып келип, биз айыр коюп, ошонун балдарынан да. Жапан аканын аты, а? Ошондо Таран урук менен Россия аргындашылган экен. Смешанный. Жашы канчада азыр? Ушу жазга 2 асы. Жазга 2 асы, жаз деле келип калды. Мына 5 жашка толуптур. Ат кандай, ат, ака, өзү? Ат жакшы. Багылган жок. Ушу 2 килодон жем жеп турду. Улагычы, улагы? Улагын кичине салып көрдү, жакшы эле. Мына кыйрап неме алып, жакшы чабыл элек да. Жакшы чабыл элек. Салган жериңе барып атабы? Бир эки салып көрдүк, жакшы эле. Аралаш жакшы. Кам бастырчы бул жака чыгып. Россия менен Таран. Көш аябай көчмөр экен. Болду, ушундай токто. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Негизинен Кол таза. травма жок экен атта, мындай таза экен. Мына таранды Жапан ака Майлуу жака сатты беле? Ошонун балдары сатылган. Балдарыбы? А ушуга окшогон бунун шериктери да болсо керек эле. О, эки жакта бар. Бунун баасын канча дейсиз? Баасын 500 деп атат, кеми бар. 500 миң сом. Айтылыш баасы. Кем болот, а? Ооба, кем болот. Нары бери чуркатып койсок болобу, мине алабы? Ооба. Алып качып кетпейби? Ошол жактан жогору бир кой берип койчу, көм. Таран, туугандар, тарандын тарыхы дагы аябай жакшы. Өзбекстанга кетип, Өзбекстандан Казакстанга өтүп кеткен деп угам өзү негизи таранды. Ат жооштой эле экен, а? Жок, киши бала карайт, карайт, жабаулап, неме кылып, окуп. Жебичти тандабай эле жесе керек. Жебичи жакшы. Анысынан неме жок. Телефон номерди айтыңчы. 557. +996 557 53 02 53. 53 02 53. Туугандар, ат боюнча ушул номерлерге байланышасыңар. Үйүрдө жүргөнбү ат? Үйүр айырга коюла элек. Айгыр коюла элек. Мына колдо экен да ат, а? Мына, туугандар, маалымат ушундай болду. Каналыбызга жазылып, лайктан басып, биздин каналды көрүп барыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына эми мындан биягына сатыла турган аттар өтө көп болот. Айгырга ат издегендер көп болот. Улак аяктады. Эми орозо, ыйык Рамазан айы келип келди. Баарыңыздарга ушул ыйык Рамазан айында орозо кармаганды насип кылсын. Орозобузду жеңил кылсын Алла Таала. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ана Нокенде атагы көккө жеткен таанымал Ниязовдор бир кезде чабып, резе дүңгүрөткөн аттын баласы, какынын түз баласы экен. Коминтериндеги Жаке экөөбүздүн какысынын баласы. Боюн азыр тарттык. Ушу турушунда, бул жака бургун. Ушу турушунда 1.58 чыкты. Эми бул какынын баласын сизге кантип келип калганын баарын эми айтып бериң, ака. Бул кайсыл жака кеткен экен Жаке акадан? Келдик. Жантөре муну бизде Ленин жолдон алдык. Келип алды. Анан мунун маалыматын тактап билели деп сураштырып эме кылдык. Жакеге таган болот, тага болот бизге. Таган чалып сурадык түз. Сурап неме кылсак, туура какынын түз баласы, жазга 5 асы болот деди. Жашынан бери айтып берди. Жазга 5 асы. Жазга 5 асы деди. Муну мен Жалал Абадта жээним бар деди. Ошо жээниме бергенмин деди. Жалал Абадтын каерин айтты, бир жерин айтты. Ошонго бергенбиз. Алар минип чаак ойноп жүрүшүп, анан Бишкекке саткан экен муну. Бишкекке сатылган Жалал. Бишкекке, Жалал Абадтан ошо жээни Бишкекке саткан экен. Анан Бишкектен дагы келип калыптыр 10 жылда Арзимбек. Бул Арзимбек ака алып келиптир да муну. Бишкектен. Бишкектен. Чоң эле пулга бааланып келиптир бул дагы. Анан ошондон биз алып калдык да муну. Мына, туугандар. Комиссарды чыгарып жүргөн Айбек балбан бар, Карабаев. Шуну ортого салып, шуну менен мындай кылып алдык да муну. Бишкекте 2 жыл үйүргө коюлуптур. 2 жыл үйүрдө жүргөн. Үйүргө жүрүп. Анан Жака ака, табаңыз болсо да, бунун кандай бээ тууганын деле баарын билсе керек. Туурабы? Сурадым. Сурап эме кылсам, жээним деди, муну чоңоюп Айбек бар. Алмаз таксыр. Алмаз таксырдан сур коёндун кыздарын алган экен. Ошонун кызын алганмын деди. Ошонун экинчи тууш баласы деди. Экинчи тууш деди. Атасы какы деди. Эне тарабы сур коён деди. Таза. Мына. Эне тарабы. Маалыматын эгер неме болгон болсо, түз менин номерин берип, неме кылып кой, мен маалыматын так неме Далилдеп берем деди, э? Далилдеп так Мына. деди, далилдеп берем деди. Энеси сур коён, атасы какы. Эми какы бул хандын баласы, туугандар. Ооба. Ханды дагы хан кылган ат деп коет да. Анан Жака ака өзү деле айтат, таштабаган сорунду калган эмес деп. Мына өзгөндө эми Ошко карап калат да. Жаңы немеге таштаган, Волгага. Эми төөлөргө таштаган. Кыскасы, Албаган соруну калбады бунун. Жака ака өзү дагы мындай канча ат кармадым деген, эми өзүнүн оозунан чыккан сөздү айтып коеюн. Бирок какыдай бири дагы мындай сорун Кулгунма толуп атат. Ооба. Кыскасы, ушундай маалымат. Бул жер Санжар аканын үйү, Базар Коргон, Коткор. Бул жанагы комиссар. Анан эми кыскача маалыматын айттык. Бунун баасы азыр канча деп чыгат, ака? Мунун баасын жакын кылып коебуз. 350 000. 350 000. 350 000. Ден соолугу, буту, колу жооп беребиз бул жагына? Жакшы. Жакшы. Келип көрүп. Сиздин колуңузга келгенден улакка бардыбы? Улакка барбады. Кечээ бизде Котордо ынтымак улак болду. Чоң улак болду го. Жакшы улак болду. Өтө сонун, жакшы деңгээлде өттү. Шуңа барабыз дегенде, муну атты окуп, берки чоң ат бар эле жаңы. Чоң току эме болгондо, муңа эгер току эме болбоду. Анан биз өзүбүз ал жерде наркы беркини ырастап жүрүп, өзү кеч келдик. Анан улакка аттарды токуп баргыча саат 2 болуп кетти да. Анан муну дагы алып барышка убакыт тар болуп калды, убакыт болбой калды. Бир көрөлү дедик эле өзү. Ошону нерсени күтүп аттык эле. Бир көрүп коюш керек эле да. Ошонго неме болбоду. Азыр эми улагына эмне дейбиз? Улагына эми алып барып салып көрүп эме кылсын. Бирок Бишкекте чабылып жүргөн деди. Биз Мына, өзүбүз туугандар. көзүбүз менен көрбөгөндөн кийин аңга биз гарантия бербей эле коелу. Эми аларман келип чабып көрүп алып кете берет. Ооба, ушундай болсун. Мына, туугандар. Какынын баласы бардык далили менен, энеси сур коён. Баасы 350 миң. Бул какы убагында 40 миң долларбы, 48 миң долларбы, ушундай акчага берилген эмес. Ал убакта эми доллар кулакка башкача угулат эле. Азыр эми койлор эле миллион доллар болуп кетет. Канткенде да булар аттар. Мына, туугандар, бул Санжар аканын номерин коебузбу? Санжар номерин коебуз. Санжар аканын номерин коюп өтөм. Чала бересиңер, туугандар. Ат боюнча баардык маалыматты ала бересиңер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Баштадык, а, Бекш ака? Бул жак Самикул баласы Бекиш балбан. Өзүнүн кашка аты болчу эле. Ошол аттын баласы. Бунун атасы деле бир айыл нар жакта. Катыран палбан. Татыран ака да. Бекиш ака, бастырып көрсөтүңчү, анан маалыматты берели. Кашка ат деп, могу биздин айыл бар эле, тааныйт бул аттын атасын. Азыр бул ат канча жаш болду, кандай болуп атат, атеси өзү маалыматты берсин. Мен тартып көрсөтүп берейин. Бекиш ака, жашы канча болду? Валейкум ассалам. Жашы жазга 2 асы болду. Жазга 2 асы. Жазга 2 асы. Бул үйрөтүп, улакка чаптыңызбы? Үйрөтүп, улакка чабылып. Улакка чабылып атат. Атасындай эле ат болуптур, э? Атасындай эле, атасы. Мындан жоонураак эле болбосо, булам жоонуруп кетет. Ооба, азыр 5 жашта экен. Үйүр коюлган эмес, а? Жок. Мына. Курукта эле. Курукта, үйдө эле. Тарбиясын зор кылып келтирген болсоңуз керек. Зор кылабыз тарбиясын. Оңго, солго айландырыңызчы ушул жерден. Ат өзү негизи бул акем жакшы карайт. Жакшы тарбиялайт. Өзү жылкычы. Убагында да кудду ушундай кашка аты болгон эми Бишкекке чейин алып барып чапкан алат. Бекиш ака, улагына жооп бересиз. Улагын алып барып сала бер. Улагын үйрөтүп койдум. Жакшы. Сонун. Кириши айып жок. Ден соолугу кандай, ден соолугу? Солу зыңк. Колгочу мындай. Колго жоош. Жаман адаты жокпу, тебип тиштей турган? Жок. Эми ал чымчылап турат. Ойноп. Ойноп турат. Ойноп, чымчылап турат. Мына. Атты бирок катуу баккан экенсиз, а? Жакшы бакты. Ана. Аябайм атты. Аттан аябайм дейм. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Тебеленген жер бар экен а бул жерде? Кичине тебеленген. Өткөндө эмнеде? А так ишик неме жок экен. Мына, аттын турушу ушул. Бекиш ака, бою канча чыгат? Ой, 1.50 чыгып чыкпай атат. 1.50. 1.50 чыгып чыкпай атат дейт. Таза тарткан да? Таза тарткан. Бул жака мындай бастырып кичине кой берип койсоңуз ham болот атты. Бул жер Нокен, Рахманжан, Жедигер айылы. Боздар элпек жакшы. Гүлүк. Атасы Гүлүк да өзү, а? Ооба. Улак ашканда эми ат жетпейт эле. Атасы деле ушундай эле ат бирок. Анан Бекиш ака, бар жогу баасына келип такалат. Сиз канча баа коесуз? Баасын 220 деп атат. 220. Кеми бар. Кеми бар. Эми улактар бүтүп калды, улагын текшерип алып кетем дегендерге эмне дейбиз эми? Билбей калдым эми. Болуп калса салып көрө берет, а? Көрө бер. Улак барып атат да жакшы. Телефон номерди айтың. 559 91 94 33. Ушул номерлерге чалып, Бекиш ака менен байланышып, дагы ат боюнча сурай бересиңер. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар. Бүгүн Кабадабыз. Кабадан ушул атты тартып, маалыматын алып берем. Жакшылап байкап туруңlar. Биринчи таанышып алайлы. Атыңар ким болот? Атым Умар. Умар. Бул ат Таза кара байыр. Кыргыз жылкы. Ооба. Канча жылдан бери силердин колуңарда бу? 6 жылдан бери биздин колубузда. 6 жылдан бери. Кунанында келген. Кунанында келген. Ошондон бери эч неме кылбайт. Улакка жарайт, гарантия. 100%. Улагы жооп. Жооп. Үйрөнө да жооп. Үйүрдө да жүргөн. Мына. Түбү ат кайсыл жердин аты? Жайтерек. Жайтеректин. Азыр бүгүнкү күндө ушул жерде багууда турат, а? Мына. Муну алыш керек, чабыш керек толкачы. Алыш керек, чабыш керек дейт. Мына бою 1.63 экен. Азыр тартып көрдүк могул жерден. Мындай айландырып бастырып келгилечи. Басыктарын көрсөтөлү. Улагы жооп. Бул өзүңөр үйүр салдыңарбы? Ооба. Канча жыл салдыңар? 1 жыл. 1 жыл. Тегиз эле чөбү кулун. Аттын кабагы. Мойну, көкүрөгү, Ат жакшы, сонун, алсаң эч өкүнбөйт. Буттары такалата турган болуп калыптыр. Арт жагы. Тебеленген жерлери барбы, жокпу? Бар. Көп болуш керек. Улайбы же О, тебеленген жерлер улай көп. экен. Мына ичкерики жакта. Мына бар экен. Билинип билинбес. Бутту, колу тазабы? Таза, таза. Ден соолугу жакшы. Жеш ичиши да жакшы, сонун вообще. Колго жооштугучу? Жоош. Колго жоош. Анан чоң жыйындарга чабылып жүрөбү ат? Ооба. Мына, туугандар. Чабылып жүргөн аттар. Гарантия улагычы. Эч өкүнбөй алса болот. Ошол жака бастырып, оңго, солго поворотторун көрсөткүлөчү. Чабылып жүргөн ат дейт. Жайтеректин аты экен. Азыр кабата багылып аткан кез экен да бунун. Умар, бу баасы канча болот бунун? Баасы 10 деп атабыз. 10 000 доллар. Сөз дагы сүйлөшөбүз. Кем болот, а? Кем болот. Телефон номерлерди айткачы. Телефон номери 550 менен 80 36 88. Ат ушул жерде болот, а? WhatsApp номери. Улакка чабып көрүп алабыз дегендерге эмне дейбиз? Улакка чалып көрүш керек, ала берип. Чабып көрүп ала берет, э? Анан бунун түбү кандай аттарга барат? Бул түбү атасы улакка жакшы жараган атасычы. Атасы сонун. Кайсыл жердин аты эле? Жайтеректин элеби? Жок, бунун атасы Правда болуш керек. Правда. Базар Коргондун эле аты болгон экен да. Мына. Ушундай маалымат, туугандар. Ат боюнча экрандагы номерлерге кайрыла бересиздер. Биз тартып көргөздүк, маалыматын бердик. 10 миң доллар дейт. Мына. Эми баардык нерсе баасына жараша болот, туугандар. Улагын чаап көрүп, акчасын дагы келише бересиңер. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар. Бул жер Жаңачыбы? Жаңачы. Жаңачы. Бунун атасы Сейдугумдан келген экен. Алишер палбандардан дейт. Үйүргө салынып жүрүп, анан ушулар түшкөн экен. Түбү Сургоян дейт. Азыр өзү маалыматтын баарын берет, мен тартып көргөзөм. Маалыматты колдон келишинче алып берем, туугандар. Байкап турабыз Сургояндар. Бул Алишер палбандардан силер өзүңөр алып келгенсиңерби? Атасын? Бул атасын өзүбүз алып келип, 3 жыл үйүргө салганбыз. 3 жыл үйүрдө жүрүп, анан могу жерге тал жака сатылган. Бунун атасы жерге талга сатылган анан, а? Ооба. Мына. 3 жыл коюп, 3 жыл кулун алганбыз ошол аттан. Сургоён линия. Бунун жашы жаңасы, жазга 2 болуп калды. 4 жаштан 5 жашка өтөт экен да. Ооба. Бою башы жакшы экен. Бою канча чыгып атат? Бою 60 деп коелу. 60. 60тан жогору чыгып атат. Тартып көрсөм, 1,61 чыкты дедиңер, а? Ооба. Анан 60 деп айтып атат, туугандар. Бул азыр эмнеси бар, эмнеси жок бунун? Улакка салындыбы? Улакка кам салынды, бир эки үйрөтүп койдук да. Үйрөтүп койдук. Аралатып. Ооба. Барып чыгышы, улак ашканда чуркагандары жакшы. Жакшы деген. Жакшы. Мына, туугандар. Өзү негизи Сургоён, ошол Сейдугумдан чыккан. Бунун атасы азыр канча жашта болуп калды, билесиңерби? Бизге келгенде жетасый деп келген өзү ал атасы. Биз 3 жыл үйүргө койдук, атайын бул жакта канча 2-3 жыл жүрүп, кайра мына Базаркон жака келип калды деп уктук эле былтыр. Охо, демек барып калыптыр анын жашы, э? Түзүк эле. Жашы түзүк эле болуп калды. Интернетте бирок жашын кичине жашыраак айтып коюп атышат. Интернетке чыгып эле жүргөн атпы? Ооба. Таанымал ат экен да, демек, э? Таанымал ат. Мына. Азыр Ошол аттын баласы. Бунун тарбиясы кандай болду? Тарбиясы жакшы, минилди, жакшы эле такшалып минилди, улактарга үйрөтүп эле калдым да, бирок быйыл чабылбады көп деле. Кичине Жайлоолорго минилген бир эсе? Тоого минилди. Демек 2 жылдан бери тоого минилет, мингенге жакшы, жоош кароого дагы. Анан улакка барганда өзгөрөт, булар негизи ушундай экен өзү. Сургоён урук. Мына азыр жакындан буту колун дагы көрсөтөм. Демек, колго жакшы, жаман адаты жок, тээп тиштебейт, э? Жок, колго жоош. Такшалып минилген экен. Жаш балдар да мине берет экен демек, э? Ооба, кааласа мине берет. Бери бастыргын, иним. Жакындан кабагын, буту колун көрсөтөйүн. Болду, ушундай токто. Мына. Кабак кашы. Жагы. Негизи мындай башы зор экен, мордалары. Мойну, Атасынын да башы жаман сонун. көкүрөгү. Буттарын көрүп атасыңар. Палбан экен. Арт жагы. Буту кол таза экен, туугандар. Бул эми азыр үйүр көрө элек да. Үйүр көрө элек. Негизи жарай турган түрү барбы? Анги, бирок бунун бир айта турган жери бар. Онунсу не туура кичине. Не туура. Мына калтасында, токточу, мен тартайын. Куруту жокпу? Ооба. Бирок мындай аттар деле бар. Негизи кулун түшө берет. Ооба, доктурлар жарай берет деп ошентишти. Доктурлар көргөн, а? Жок, доктурлардан сураштырып көрдүм да. Мына. Эми болгон болгондой айтыш керек. Мына айтып атат. Кан жеп ичиши жакшы эле окшойт, э? Жеп ичиши баары, кудай кааласа. Ал жагы жооп. Ооба. Ал жагы жок. Мына. Бул бааны канчага коебуз? Бул эки ат чыгарам азыр. Экөөнү 13 деп коем, ушу жакканын алышат да, кудай кааласа. Экөө бириги 13. Жок, бирөөсү эле. Бирөөсү. Бирөөсү. 13 000 доллардан чыгат Ооба. ар бири. Бирөөсүн алып калам. Эки атты караш кыйын болуп калгыдай экен Мына. жайыккачы. Азыр Ээси келсе, бирөөсүн берем эле. Мындан кийин дагы бир аты бар экен. Экөөнүн бири сатылат экен, бири калат экен. Түшүнүгүм боюнча. Ооба, ошондой. Телефон номерди айтып койгула. 779 менен 83 99 03. Жанарбек атында. Жанарбек деп кайрыласыңар. Оңго солго көрсөтүп коесуңбу поворотторун? Өзү негизи мындай омоктуу нерсе экен. Туугандар, тизгинди сезген ат экен. Ооба, жаңы. Биз коштошобуз, туугандар. Чалгыла. Жакшы жакшы сөздөрдөн жазып калтыргыла. Мына ар бир эле жигитке ушундай аттарды минген насип кылсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Мына экинчи ат, туугандар. Азыр сургоёнду тарттык. Андан кийин экинчи атын тартып атам. Эки аттын бири гана сатылат дейт. Буну канча жылдан бери үйүрдө дедиңиз? Бул 3 жылдан бери үйүрдө. Жашы жазга 5 асы болуп калат. Жазга 5 асы. Болуп калат. 3 жыл үйүргө коюлду. Кулундар кандай түшүп атат? Кулундар, кудай кааласа, жакшы түшүп атат. 12, 13 беге коюлуп атат. Баары эле, кудай кааласа, токтоп атат. Бирөө экөө эми кысырчып атат эми. Мына, туугандар. Бул аттын түгү кандай аттарга барат? Өзүңөрдөн эле чыкканбы же келгенби? Түгү деле ачынын аты, ата теги деле. Кияраттын уругу деп ошо үйүргө коюп, ошодон аталарын деле ошо кияраттын уругу деп үйүргө коюлуп, өзүбүздөн эле чыгып атат да эми булар. Ушул өрөөндөн эле. Ооба, ушул өрөөндөн эле. Бул Ата теги жараган ат, кудай кааласа. Аламан улакта көрүнүп таанымал эле аттар, э? Ата Ата теги. теги таанымал ат. Бул көп чабылбайт эле атат. Бул үйүргө коюп эле кулун алуу максатында эле ошондой пайдаланып жүрдүм, бирок ар кандай чоң улакка барып чыгышы жакшы, кудай кааласа. Бунун атасы Сыдык деген акебиз да, мына Благовещенкада. Дагы деле жарап жүрөт жакшы. Бунун атасы примерно канча жашта азыр? 8 асы же 9 асы болуп калды атасы. 9 асы болуп калды, ушундай болуп калды. Бою бийик экен, Lexus э? деген аты. Бою кудай кааласа 65 чыгып калды. 65. Lexus деген аттын баласы экен да бул, Ооба, а? Lexus деген аттын баласы. Ана. Анын атасы дагы Өзбекстанга жакшы пулга сатылган. Ал жакта дагы. Манас Ниязовдор барып чаап жүрүшкөн видеолору дагы бар эле өчүп. Бунун чоң атасынбы? Чоң атасы. Мына, Өзбекстанга сатылып, Ниязовдор барып минип жүргөн дейт. Жакшы, бою демек 1,65, туугандар. Бою. 3 жыл үйүрдө жүргөн, а? Ооба. Ар кандай улакка жарайт деп атасыңар. Жарайт, калабыз. Мына, өзү бул породасы кандай аттар барат? Карабайыр эле. Өзүбүздүн эле Өзүбүздүн эле жылкылар. жылкылар. Чоңдорго кирет экен, а? Эне жагы дагы линия болуп, жакшы ат болуп. Эне жагы Сулайман балбандын кыздары, энеси. Мына аттын энеси Сулайман балбандын атынын уругуна барат. Кайсы Сулайман? Мен тааныбайт экенмин. Ооба, биз жакта Сулайман балбан деген болгон, ошонун чоң тараты Мына. болгон, ошол кишинин атынын небереси болот эле мунун энеси. Маалыматы так эле экен, туугандар. Эми бул аттын мындай ден соолугуна кайтсак, ден соолугу кандай? Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы, кудай кааласа. Өзү Үйүрдө көп жүрүп калды да. Үйүрдө жүргөн аттын ден соолугу таза болот. Ооба. Жанагындай травмаларды алган эмеспи мурун? Буту, колу тазабы? Травма алган эмес, но аркаңкы оң бутуна жаңасы маалында кичине жара чыккан. Ону берки жагында кичине төмпөгү турат да. Иним, бери бастырчы, болду. Мына, кабагы, туугандар, моюну кыргыз ат экен, көкүрөгү, буттары, арка жагы. Кайсы бутуна чыккан жара? Мына, он кичине былтык болуп турат го. Жаңы сыйында чыккан, азыр эчтеке болуп эмес да. Айыккан, таза айык. Ушул жерлери экен. Ооба. Билинбейт деле. Билинбейт кичине. Деле экен, э. Демек, буну үйүргө койсо да болот же болбосо 3 жылдан бери үйүрдө экен, буну курукка токтотуп алып, улак чапса дагы болот, а? Ооба, кудай кааласа, бир адамдын атын чыгарат. Жаман курч, курчтугу дагы, ылдамдыгы дагы. Басыгы жок экен бирок аттын. Анан бунун атасы, чоң атасынын дагы басыгы жок эле дедиңиз, э? Ооба. Бул булардын арагынан. аттар дагы ушундай чынында кан куйт, өзүнүкүн бербейт. Азыр бунун баасы канча болот? Бул деле ошол 13 000 доллар деп коебуз экөөнүн бирөөсү улакка. Эки аттын бири, э? Ооба, эки атты жайында караш кыйын болуп калгыдай экен. Жакшы, соодаңарга берек болсун. Баягы эле телефон номери. Айтып койгула, ооз эки. 79 менен 83 99 03. Ушул номерлерге байланышасыңар, туугандар. Ооба, улак болуп калса, чаап деле көрүшөт, экөөнү жакканын алышат да келген адам. Демек, жанагы ат кандай болсо, пулу дагы ошондой болот, туугандар. Демек, ат ошого жараша аттар. Келип чаап көрөсүңөр, жакса, сүйлөшүп алып кетесиңер. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Машалла, зор нерсе экен. Жакшы нерсе. Нокен Коминтерн айылынан бул жак экөөбүз. Каныбек ака ушул өспүрүмүн чыгарып атат. Чекир урук, туугандар. Кулундун жакшысы экен, зор экен, эркек. Азыр маалыматты биз биргеликте баштайбыз. Бул, Каныбек ака, кимден келди, ака, сизге? Кочкордо Муку деген баладан келди, Мухаммед деген баладан. Болду. Ооба, ал буга чейин дагы сатып жүргөн да. Ооба. Жаныбар бул чекирлердин оригинал чекирдин өзү го бул, а? Ошого окшош да. Ошого окшош болгон эле. Энеси дагы жакшы беле, узун субак. Энеси. Энеси кечкирээк туулган кулдун өзү, эркек эмес. Жаныш балбан чапкан картаң чекир мындай куюп эле коюптур. Бул баары бир кан куйт да. Анда баштадык. 1 жаш болду десеп да. Мына, жазга 1 жашта. Жазга 1 жаш болот, а. Көзүндө чекири барбы, жокпу? Ушу мына ушул жак көзү сал чекирирээк, анан биягы таза. Бир жак көздүң, а? Нары жетелеңчи. Эми бул канткенде дагы тай, жаш нерсе, маалыматы кыска болот. Буту, колу, ден соолугу? Жакшы, буту колдору, жеши, ичиши, буту колу субак. Каныбек, анан сизге. Качан келди эле бул? Бул мага бир 3 айдан өтүп калды, 4 ай болуп калды. 4 айдан бери колуңузда. Колумда. Энесинен бөлүп келген экенсиз да? Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Негизи булар үч туягы көбүнчө ак түшөт, бирок үч туягында ак бар экен мында деле. Чызык чызык түктөрүндө. Тагинде да. Түбүндө экен. Ана. Кани ака, бул кайсы чекирдин баласы болуп калат экен ошондо? Бул эми Уругу чекир экен. Кыскараак эле айта берейинчи. Ооба. Мынагу бизде айылдагы Маликеден, Маликажыдан чыккан ал Чагылган бар да, билесиңер да. Ооба. Ошол Чагылгандын шеригинин баласы. Карабоз деген ат бар эле. Бакыт экенинби? Бакыт экен. Кочкор Атадагы. Кыргыз нефти. Ооба. Болду. Баласы. Түз өзүнүн. Булар Мындан дагы бирөөсү бар, мен өзүмдө, билесиң да, чоң көк ат бар. Ооба. Ал да ошол көк аттын баласы. Мына, туугандар, булар өзү жетите түшкөнбү, тогузда түшкөнбү? Мен жетөөдө уккам да. Жети. Жетөө тең тегиз жараган да. Бунун атасы жөнүндө сөз кылып атабыз. Ошо Малик акедеги Чагылган жерде Айбелекте дагы бир көк бар эле. Мунун атасы да Малекеден түшкөн өзүчү. Бунун атасы дагы. Атасы дагы. Кийин сатып. Бирок, туугандар, бул мындай болгон да. Бунун атасы травма алып калып чабылбай калган. Бир 2-3 жыл эле чабылган ат 1-2 да. жылдай чабылды. Жакшы жарап аткан жеринен травма алып калган да. Ошол боюнча үйүрдө жүрөт бунун атасы. Мына. Далил жетиштүү экен, 100%. Анан, Каныбек ака, баасын канчага коесуз? Баасын 150 000, кеми бар. 150 000 кеми бар. Мына, туугандар. 150 000 сом кеми бар. Келип көрөсүңөр. Жакшы алып кетесиңер. Ноокенде, Коминтерн айылында турат. Каныбек ака, телефон номерди айтып коюң. 0779 06 17 08. Ушул номерлерге тезинен байланыш кыла, туугандар. Маалымат кыска нуска болду. Мына. Шекер кулун. Биз коштошобуз. Каналыбызга жазылып, лайктан басып койгула. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар. Бул жер Жаңы-Ачыбы? Жаңы-Ачы. Жаңы-Ачы. Бунун атасы Сейдугумдан келген экен. Алишер палбандардан дейт. Үйүргө салынып жүрүп, анан ушулар түшкөн экен. Түбү сур коён дейт. Азыр өзү маалыматтын баарын берет, мен тартып көргөзөм. Маалыматты колдон келишинче алып берем, туугандар. Байкап турабыз сур коёндар. Бул Алишер палбандардан силер өзүңөр алып келгенсиңерби? Атасын? Бул атасын өзүбүз алып келип, 3 жыл үйүргө салганбыз. 3 жыл үйүрдө жүрүп, анан могу жерге тал жака сатылган. Бунун атасы жерге талга сатылган анан, а? Ооба. 3 жыл коюп, 3 жыл кулун алганбыз ошол аттан. Сур коён линия. Мунун жашы жаңасы, азыр 2 болуп калды. 4 жаштан 5 жашка өтөт экен да. Ооба. Бою башы жакшы экен. Бою канча чыгып атат? Бою 60 деп коелу. 60. 60тан жогору чыгып атат. Тартып көрсөм, бир 61 чыкты дедиңер, а? Ооба. Анан 60 деп айтып атат, туугандар. Бул азыр эмнеси бар, эмнеси жок бунун? Улакка салындыбы? Улакка кам салынды, бир эки үйрөтүп койдук да. Үйрөтүп койдук. Аралатып. Ооба. Барып чыгышы, улак ашканда чуркагандары жакшы. Жакшы деген. Жакшы. Мына, туугандар. Өзү негизи сур коён ошол Сейдугундан чыккан. Бунун атасы азыр канча жашта болуп калды, билесиңерби? Бизге келгенде жети деп келген өзү ал атасы. Биз 3 жыл үйүргө койдук, атайын бул жакта канча 2-3 жыл жүрүп, кайра мына базар жака келип калды деп уктук эле былтыр. Охо, демек барып калыптыр а анын жашы, э? Түзүк эле. Жашы түзүк эле болуп калды. Интернетте бирок жашын кичине жашыраак айтып коюп атышат. Интернетке чыгып эле жүргөн атпы? Ооба. Таанымал ат экен да, демек, э? Таанымал ат. Азыр Ошол аттын баласы. Бунун тарбиясы кандай болду? Тарбиясы жакшы, минелди, жакшы эле такшалып минелди, улактарга үйрөтүп эле калынды, бирок быйыл чабылбады көп деле. Кичине. Жайлоолорго минилген бир эсе? Тоого минилди. Демек, 2 жылдан бери тоого минилет. Мингенге жакшы, жоош кароого дагы. Анан улакка барганда өзгөрөт. Булар негизи ушундай экен өзү. Сур нурук. Мына азыр жакындан буту колун дагы көрсөтөм. Демек, колго жакшы, жаман адаты жок, тээп тиштебейт, э? Жок, колго жоош. Такшалып минилген экен. Жаш балдар да мине берет экен демек, э? Ооба. Кудай кааласа, мине берет. Бери бастыргын, иним. Жакындан кабагын, буту колун көрсөтөйүн. Болду, ушундай токто. Мына. Кабак кашы. Жагы. Негизи мындай башы зор экен, мордалары. Мойну, Атасынын да башы жаман сонун. көкүрөгү. Буттарын көрүп атасыңар. Палбан экен. Арт жагы. Буту таза экен, туугандар. Бул эми азыр үйүр көрө элек да. Үйүр көрө элек. Негизи жарай турган түрү барбы? Анги бирок бунун бир айта турган жери бар. Онунсу не туура кичине. Не туура. Мына калтасында, токточу, мен тартайын. Куруту жокпу? Ооба. Бирок мындай аттар деле бар. Негизи кулун түшө берет. Ооба, доктурлар жарай берет деп ошентишти. Доктурлар көргөн, а? Жок, доктурлардан сурашып көрдүм да. Мына. Эми болгондой айтыш керек. Мына айтып атат. Кан жеп ичиши жакшы эле окшойт, э? Жеп ичиши баары, кудай кааласа. Ал жагы жооп. Ооба. Ал жагы жооп. Бул бааны канчага коебуз? Бул эки ат чыгарам азыр. Экөөнү 13 деп коем, ушу жакканын алышат да, кудай кааласа. Экөө биригип 13. Жок, бирөөсү эле. Бирөөсү. Бирөөсү. 13 000 доллардан чыгат ар бири. Бирөөсүн алып калам. Эки атты караш кыйын болуп калгыдай экен жайыккачы. Азыр ээси келсе, бирөөсүн берем. Мындан кийин дагы бир аты бар экен. Экөөнүн бири сатылат экен, бири калат экен. Түшүнүгүм боюнча. Ооба, ошондой. Телефон номерди айтып койгула. 779 менен 83 99 03. Жанарбек атым. Жанарбек деп кайрыласыңар. Оңго, солго көрсөтүп коесуңбу поворотторун? Өзү негизи мындай омоктуу нерсе экен. Туугандар, тизгинди сезген ат экен. Ооба, жаным. Биз коштошобуз, туугандар. Чалгыла. Жакшы-жакшы сөздөрдөн жазып калтыргыла. Ар бир эле жигитке ушундай аттарды минген насип кылсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.